Оштогу борбордук базардын этегиндеги бул темир усталардын өнөрканасы 60 жылдан бери эч өзгөрүүсүз сакталып келатат. Устаканалардын 60 жыл мурунку көркү кандай болсо, азыр эч нерсе өзгөргөн эмес дейт темир усталардын улуусу Аваз Ахмедов. Бул өнөрдө хунарыбыз жүдө эле назик, оор хунар. Муну унча-мынча адам жасай албайт муну. Темир устачылык абдан оор өнөр. Менден мурун 4 атам ушул өнөрдү аркалаган. Мен үчүн ата-бабамдан мурас калган өнөр десем да болот. Азыр бул жерде менин уулум, инилерим иштеп жатат. Үкөм балдар бар, өзүм балам бар мына отурат. Мына жерде үкөм мына жагыз. Темир устачылык Борбор Азиядагы эң байыркы өнөрлөрдүн бири. Учурунда Борбор Азиялык темир усталардын өнөрү абдан бааланып келген. Бирок азыр техника, технология өнүккөн доордо. Кытайдын түрдүү товарлар каптап жаткан рынок шартында усталардын абалы кантте? Эми Кытайды товарлары кирип туура алгенанака. Бычак жасаган усталар мурда кандай бааланса, азыр деле ошондой элебиз. Бирок азыр атайын буйрутмалар менен чет элдиктер үчүн деп сувенирлерге ылайыкталган бычактарды жасайм. Ашкана бычактарын жасабай калдык. Анткени Кытайдан келген бычактар каптап кетти. Атадан балага уланып келаткан бул өнөрдү аркалагандар саны улам азайып бараткан экен. Темирден буюм жасоо өнөрү абдан оор өнөрлөрдүн бири. Бир жагы кара күч, экинчи жагы талант жана чеберчилик чоң мааниге ээ. Азыр бул өнөрканадан айыл чарба шаймандарынан тартып турмуш тиричиликке керектелген буюмдардын түрү жасалат. Кереэлден кечке балканын тарсылдаган үнү ал эле өшчүдө эмес.